Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандык боордошторум! Кыргыз элинин башчысы, урматтуу президентим Сооронбай ака, бул видеону мен сизге боло жасадым. Балким, көрүп каласыңыз, балким, угуп каласыңыз. Мен түркиялык кыргыз Кадыр, Түркияда жашайм. Кыргызстанга барган жокмун, көргөн жокмун, бирок мен кыргызмын. Кыргыз улутунун келечегини колдойлук деп ойлоймун. Кыргыздын ар бир кызы карындашым, эжем деп ойлоймун. Мен бир кыргызстандык кыргыз окшош сүйлөшө албаймын. Менин бир кемчилигим болсо, кечирип коюңуз. Катуу тийсем, кечирип коюңуз. Башынан эле айтайын, башынан Түркия өкмөтүнөн Алла ыраазы болсун, Түркиянын пулусунан, милицияларынан, аскеринен Алла ыраазы болсун. Кыргызды жаманатты кылган сойкулуктарды кармап, 5 жыл депорт кылып жатат. Бул учурда мен сизге бул видеодо хакикаттарды айтып беремин. Биринчи видеодо мен кыргыз элиме хакикаттарды айтып бердим. Түркиядагы начар адамдардын, мафиялардын, начар кыздардын жумушуну буздум. Түркияда, урматтуу президентим, кыргыз кыргызды сатып жатат. Кандайча сатып жатат, аны да сизге айтып берем. Биздин ак эмгек иштеп жүргөн эжелер менен, карындаштар менен бир ишибиз жок. Биздин эки үч дана сойкулук менен да ишибиз жок. Биз олорду кууп да жүрбөйбүз. Бирок бул жерде кыргыз улутуга зыян болуп жатпайбы? Кыргыз улутунун келечегиге зыян болуп жатпайбы? Катуу тийсем, кечиресиздер. Биз Манастын урпактарыбыз. Манас атабыз жанını берген, намусunu берген эмес. Манас атабыз жанını берген, жерини, сусуну берген эмес. Эми начар кыздар бар, кыргызстандык начар кыздар мафияларга, начар адамдарга жардам берген. Кандайча жардам берип жатат, аны да айтып берем. Кыргызстандын айылдарынан, кыштактарынан жол билбеген, тил билбеген эжелерибизди, карындаштарыбызды, 10 сомго муктаж болгон карындаштарыбызды алып келип, жумушка чакырып, сайнада, массаж ишканаларында иштетип жүрөттөр. Начар адамдардын тузагына колго түшүп жататтар Түркияда. Эми Түркия өкмөтүнө Алла ыраазы болсун, андай начар адамдарга уруксат бербейт. Бирок хакикаттарды айтар экен, беш кол тең эмес, чыгып жатат. Биздин Түркия өкмөтүгө же түрк калкыга бир душманчылыгыбыз жок. Бирок мен кыргызмын, кыргызды колдоймун. Кыргызстандык болбосом да, мен кыргызмын. Колубузда далилдер бар. Бул далилдердин мен баарын сизге айта албайм. Биринчи далил менмин, мен силерге тири далилмин. Экинчи далил: бул жактагы начар адамдарды, мафияларды, ошол мафияларга жардам берген кыргызстандык кыздардын жумушуну буздум. Кыргызстандын халкыга, кыргыз калкыма хакикаттарды айтып бердим. Эми ошол төртүнчү далилди мен өзүңүзгө айтамын. Мен буюрса 3 айдын ичинде Кыргызстанга барамын. Мени кабыл алсаңыз, сиз менен сүйлөшөмүн. Кыргызстан өкмөтү менен, кыргыз калкы менен мен хакикаттарды сүйлөшөмүн, айтамын. Менин кыргызымдын кызы кор болбосун, начар адамдардын колуна түшпөсүн, алданып кетпесин деген оюбуз бар. Кыргыздын ар бир кызы карындашым, эжем деген оюбуз бар. Биз бул ишти Алла ырзасы үчүн кылып жатабыз. Кыргыз элим бар болсун! Түркиядан Афганистан, Памирдеги кыргыздарга, кыргызстандык кыргыздарга, Россиядагы кыргыздарга Түркиядан ысык салам. Бар болгула, тынч болгула, Аллага аманат болгула.